Салам достор, каналыма кош келиңиздер. Бүгүн сиздер менен үй шартында мына ушундай шоколад даамданган аябагандай даамдуу сонун рулет жасайбыз. Видеону аягына чейин карап, мен менен бирге болуңуздар. Анда эмесе кеттик. Эң биринчи жумурткаларды салып, үстүнө чым-чым туз салып алабыз. Туз биздин бисквиттин жакшы көтөрүлүшүнө жардам берет. Жашылап көбөрүкчөктү миксерлейбиз. Кичине жумуртка көбүрүп баштаганда шекерибизди бөлүп салып, аппак болгучакты миксерлеп алабыз. Мынакей жумуртка ушундай аппак болуп көбүрүп чыкты. Андан кийин сливочный майыбызды кичине эритип алабыз. Өтө көп эритпеңиздер. Мына ушундай абал болгондо эле кошуп, жылуу үй температурасындагы сүттү кошобуз. Андан кийин жакшылап аралаштырып, эми бул жерде ундун үстүнө кукурузный крахмал кошобуз. Андан кийин какао кошобуз. Кургак ингредиенттерди өзүнчө аралаштырып алабыз. Разрыхлитель салабыз. Жакшылап аралаштырып, андан соң сөзсүз түрдө эйликтен өткөрүп, эйлеп кошуңуздар кыздар. Ушундай кылып, баардыгын жышнакай кылып, эйлеп кошуп алабыз дагы. Эми ушундай аралаштырып алабыз. Мынакей ушундай кылып миксерлеп алдык. Биздин бисквит даяр болуп калды. Эми листибизге салып, жайгаштырып алабыз. Өтө коюу эмес, өтө сыйык эмес, ушундай абалда болот. Жакшылап жайгаштырып, 180 градуста, 170-180 градуста 10-15 минутта бышып чыгат. Бат эле бышат. Өзүңүздөрдүн духовкаңыздарга карап бышырып аласыздар. Мынакей биздин бисквиттерибиз бышып чыкты. Мынакей ушундай кылып. Эми ысык абалында эле ушундай кылып ороп алыңыздар. Кийин муздагандай оросоңуздар, биздин бисквиттер сынып кетиши мүмкүн. Ушундай ысык абалында эле ороп, муздагычакты 10-15 минутага кое турабыз. Ага чейин биз ички кремин дайындап алайлы. Бул жерде сливки. Сливкинин үстүнө творожный сыр кошуп, шекер кошуп, аралаштырып, крем даярдап алабыз. Бул кремдин ордуна башка өзүңүздөр каалагандай крем колдонсоңуздар да болот. Ал эми ушул крем менен биздин рулетибиз аябагандай даамдуу болуп чыгат. Мынакей биздин крем дайым болуп калды. Ага чейин биздин рулеттин бисквити дагы муздап дайым болуп калды. Эми ичине кремди салабыз дагы. Рулетибизди дайындайбыз. Мынакей өтө жумшак, влажный, сонун бисквит болот. Кремди салып, жакшылап жайгаштырабыз дагы. Достор, каналыма каттала элек болсоңуздар, сөзсүз түрдө каттала кетиңиздер. Алдыда дагы жакшы рецепттер менен бөлүшкөнгө аракет кылам. Ал эми кандайдыр бир сурооңуздар болсо, же болбосо
Видео жаккан болсо лайк басып, комментарий жаза кетиңиздер. Мен болсо сиздерге сөзсүз түрдө жооп берем суроолоруңуздарга. Ушундай кылып кылдаттык менен ороп алабыз. Мынакей. Эми үстүнө кадимки эле шоколадты эритип, ушундай кылып кооздоп койсоңуздар болот. Ал эми кооздош өзүңүздөрдүн каалооңуздарга жараша. Ар кандай кылып кооздоп койсоңуздар болот. Мен ушундай шоколадты эритип, ушундай кылып кооздоп алдым. Өтө даамдуу, сонун рулет болот. Кыздар, сөзсүз түрдө жасап, жакындарыңыздарды кубантыңыздар. Эми муздаткычка бир түнгө калтырып койсоңуздар болот. Же болбосо 2-3 саатка калтырып койсоңуздар болот. Мен рулетим бир түн турду. Эми чекелерин кесип, ашыкча жерлерин кесип алабыз дагы. Мынакей, рулет даяр. Аябандай жумшак, шоколад даамданган биздин рулетибиз даяр болду. Сиздер дагы сөзсүз түрдө жасап көрүңүздөр. Видео жаккан болсо, ой пикириңизди калтырып, комментарий жазып, лайк баса кетиңиз. Мынакей. Жеп дагы көрдүк. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат.